Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасы студияда Дина Досунбекова. Алгач күндүн негизги темалары менен таанышалыңыздар. Мамлекеттик салыктан 67 миллиард сом чогултулду. Бул белгиленген өлчөмдөн 4,6 миллиард сомго аз. 90 миллиону ошол дордойдон түштү. Ошто авариялык абалдагы эки үйдө жашоо уланууда. Корутунду 10 жыл мурда чыгарылган. Даже жатканда чечинип жатпайбыз. Кийим менен жатабыз. Себеби кайсы убакта эмне болгонун билбейбизсиң да. Баткен шаарында жаңы имараттардын комплекси курулат. Жүзөгө ашыруу мөөнөтү азырынча анык эмес. Нарайманда мыйзамсыз жер тилкелери сатылган. Ага мурдагы айыл өкмөт айыпталууда. Ачинский массивден жайды алат. Эрте жазды берсе керек. Жалал-Абадтагы мыйзамсыз күркөлөр алынды. Кызыл сызыкка негизсиз кирген дүкөндөр ондоп саналат. Азыр быйылкы жылга планга кирип атат. Бул жерден жаңы тротуар болот. Мамлекеттик салык кызматы өткөн жылы 67 миллиард сом төлөм чогултту, бирок бул белгиленген өлчөмдөн 4,6 миллиард сомго аз. Буга Евразиялык экономикалык биримдикке кирүүдөн кетирген мүчүлүштүктөр себеп дешет адистер. Жыйынтыгында 11 район жана Ош Чүй облустары болжолдук көрсөткүчтү аткарган эмес. Бул вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазыевдин сынына кабылып, салык кызматынын ишинин жыйынтыгы төмөн деп баланды. Салыкчылар планды эмне үчүн толтура алышкан жок, эми аларга кандай чара көрүлөт? Жыйынга катышкан кабарчыбыз Гүлзара Бакаева сөз кылат. Жылдык кирешен тең жарымын толтурган Тордой базарынан түшкөн каржы быйыл аз. Буга соода жүгүртүнүн көлөмү азайганы себеп. Коңшу Казакстан мурункудай дүгүнөн товар албай, ишкерлердин кирешеси төмөндөгөн. Бул Свердлов районунун казынасына да залалын тийгизип, жергиликтүү салык 3 миллиард сомго араң жеткен. Рынок минералдар боюнча, целый район боюнча 14 жыл 389 миллион добровольный патентчиси, анын 77 башка рынок минералдарына составляет иси 390 миллиону ушул дордойдон түштү. Так, 2015 жылы 387,3 миллион азайып атат, а 2016 жылы 372,14 миллионго азайып атат. Буга Евразиялык экономикалык биримдиктин да таасири бар. Алдын ала экспорт, импорт көлөмү такталбай, аткезчилик күчөгөн. Жыйынтыгында мамлекеттик казнаны эңшерип, салыктын көлөмү азайган. Жалпы 2016 жылы план 93% аткарылып, мерчемделген 4,6 миллиард сом аз түшкөн. Бюджетке өзгөртүү кирип жатканда 4,5 миллиард сомду кыскартканбыз. Андан кийин жылдын жыйынтыгы менен дагы 4 миллиард 600 миллион сом, ошо менен 9 миллиард 100 миллион сомго салык кызматы чыккан жок. Эми айтып атабыз, дагы 15 жылга салыштырмалуу 11 миллиард 200 миллион сом ашык аткардык. 122,6% көп чогултту. Салыштырмалы 6,19 миллиард сомго былтыркыга салыштырмалы көп чогултук деген сөздөрдү айтып атабыз, бирок жалпы жолунан келгенде ушул салык бажы кызматынын механизмдери 16 жылы абдан чоң мүчүлүштүктөргө алып келди да. Өткөн жылы салыктын болжолдук көрсөткүчүн толтура албагандардын баш сабында Чүй облусу туруп, Лелин, Октябрь жана Свердлов райондору казынага жеткиликтүү киреше түшүргөн эмес. Ал эми Ош облусу боюнча жалпы салыкчылардын иши төмөн. Кемчилдик Жалал-Абад облусунда да жок эмес. Ак Бактанын мекени Ноокен жана Тогуз Тороо райондору жылдык кирешени толтурууга чамасы жеткен эмес. Неисполнение доведенного прогноза. Бюджетке төлөмдөрдүн толук түшпөй калуусуна 2016 жылы кабыл алынган айрым мыйзам актыларына оңдоолор киргизилип, ага ылайык салыктардын айрым түрлөрү төлөөдөн бошотулган. Мисалы, товарды экспортко чыгарууда жана накталай эмес формада төлөнгөн товарларды сатуудан салыктар алынган. Учурда салык кызматы жөнүндө терс пикирлер көп. Кызматкерлердин акчага марып, эс алуу үчүн башка өлкөгө чыккандары көпчүлүк үчүн белгилүү. Мындан улам 19 кызматкерге кылмыш иши козголгон. Ошондуктан калк менен иштешүүдө тейлөө тармагын жандантып, жеңичинин иш жасоону токтотуу керек экени жыйындын жүрүшүндө айтылды. Башында ушу 15 жылда 2016 жылдын бюджетин даярдап жатканда мүчүлүштүктөр болгон. Бул негизги макроэкономикалык көрсөткүчтөрдү, ички дүң продукциясынын өсүүсүнүн божомолу
жана инфляциянын өзүнүн божомолу боюнча мындай абдан бир оптимисттик түрдө мындай кабыл алынган да. Жылдын жыйынтыгы менен мамлекеттик салык кызматынын иши өкмөттү канааттандырбады. Мындан улам планды толтурбаган кызматкерлердин кызмат ордун карап чыгуу керек экени белгиленди. Ал эми ишинде көрсөткөн үзүрлүү эмгеги үчүн айрым кызматкерлер өкмөттүн ардак баракчылары менен сыйланышты. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Саналиев, Ынтымак, Бишкек шаары. Ошто авариялык абалдагы эки көп кубаттуу үйдө жашоочулар көч элек кооптуу болгонуна карабай, батирлердин баарында тургундар жашап жатышат. Эки үйдө жалпы 60 батир болсо, арасында ижарага берилгендери дагы бар, басымдуу бөлүгүндө үй ээлери өздөрү жашашат. Анткени алардын батир которууга мүмкүнчүлүгү жок. Ал үйлөрдө жашоого мүмкүн эмес деген корутундуну өзгөчө кырдаалдар министрлиги мындан 10 жыл мурда чыгарган. Андан бери жыл сайын түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет, кооптуу үйлөрдүн учурдагы абалы жана тургундардын арыз-муңун Бегимай Асанова угуп келди. Бул Ош шаарындагы Лелин көчөсүнүн 351-чи үйү. Мында 2008-чи жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жашоого таптакыр мүмкүн эмес деген корутунду чыгарылган. Бирок ага карабай учурда 20-дан ашуун үй бүлө бул кооптуу үйдө күн кечиришүүдө. Ал эми үйдүн сырткы бөлүгүндө дагы үйдүн кооптуулугу көрүнүп турат. Кооптуу жаракалар бөлмөлөрдө да байкалат. Үй жол жээгинде жайгашкандыктан унаа өткөн сайын кооптонуу ого бетер күчөп барат. Тургундарга болсо үйлөрдөн чыгуу боюнча эскертүүлөр берилген. Бирок мындагылардын батир которуп башка жака жашоого чамалары жок. Анткени көпчүлүгү жакыр же ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Даже жатканда чечинип жатпайбыз. Кийим менен жатабыз. Себеп кайсы убакта эмне болгонун билбейбизсиң да. Ошол маалда үй кадимкидей титирип, мынагылар ошондон пайда болгон. Жаракадан топурактар көчүп кетип атат. Эки кабаттуу үй чейрек кылым мурда түптөлүп, облустук билим берүү башкармалыгынын имараты болгон. Андан соң менчиктештирүү мезгилинде жашоочулар кызыл китеп жасашып, мыйзамдуу түрдө жашай баштаган. Андан кийин 2008-чи жылдагы жер силкинүүдө жаракалар пайда болуп, жашоочулар жогорку окуу жайларынын биринин жатаканасына көчүрүлгөн болчу. Анан эми дайым эле кышында келет, МЧСтен дайым эле бул ошо 2008 жылдан бери эле келип атат. Бирок анан каяка барат айтылат, бардыгы каяка барабыз, бара турган жерибиз жок. Бизди деле караган адамдар бардыр жогорку жактан, же бизди эч ким ушунча адамдын тагдыры билбейм, эч кимди кызыктырбай атат го менимче. Жакшы баалуу адамдар айрыкча жаман коркобуз да. Азыр бул үйдө жалпы 18 батир болсо, алардын 10-унда менчик ээлери өздөрү жашашат. Калгандары ижарага берилген. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаарындагы башкармалыгы болсо, жыл сайын үйдүн кооптуулугу күчөп баратканын айтып эскертүү беришет. Канча балга туруштук берерин айта албайм, бирок негизи ал жер жашаганга мүмкүн эмес да. Ушундай эле абал Курманжан Датка көчөсүндөгү 264-чү үйүндө да бар. Үйдүн көчүп түшүү коркунучу сырткы бөлүгүнөн да байкалат. Мында 40 жакын батирлер болсо, анын көпчүлүгүндө студенттер жашашат. Жашоочулар болсо кайда барып көйгөйүн айтууну да билбей калышкан. Анткени 10 жылдан бери барбаган жери, какпаган эшиктери калбаптыр. Бирок ушул аварияны болгон үчүн ар жылы мен ошо баягы домкомдук милдетим кылып заявление жазып мэрияга кайрылдым, архитектурага кайрылдым. Ош шаардык мэриясы болсо жашоочулардын көйгөйүн чечүү максатында бир нече ирет инвесторлорду тартышкан. Бирок эскисин бузуп, ордуна заманбап үй курууга жер аянты тар болгон. Ал эми аянтты кеңейтүү үчүн кооптуу үйдүн жанындагы турак үйлөрдү алып салуу аракети натыйжа бербеген. Азыркы күндө ошол эгер ошо үйдүн тургундары бизге кайрылса, биз ипотека шарты менен же башка шарт менен жардам беребиз. Ал тапта көчүп түшүү коркунучу бар үйлөрдө жашап жаткан тургундардын маселеси кооптуу бойдон калууда. Ал эми өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнүн жыйынтыгында бул үйлөрдөн айрымдар биротоло чыгып кеткени маалым болду. Бегимай Асанова, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Нариман айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы жер тилкелерди мыйзамсыз сатууда айыпталды. Мындай кинени 13 жылдан бери чек ала албай келген жергиликтүү тургун Мурад Элжиян Кочкоров тагып жатат. Айтымында жетекчи Ибрагим Гафуров жер тилкелерди муктаждарга эмес акчалууларга пулдап жүргөн. Өзү да алардын сунуштоосу менен алган чеги буга чейин эле 2-3 кишиге сатылып кетиптир. Ошонун айынан балдарын бөлүп чыгара албай үй бүлөнүн 20 мүчөсү бир үйдө жашоого аргасыз. Жогорудагы айтылган маалыматтардын канчалык чын түгүнү бар? Нуржамал Баргабаева иликтеди.
Мурадылжан Кочкаровтун үйү ушул 6 сотуктагы бул турак жайда 3 баласы, неберелер болуп жалпы 20 киши жашайт. 13 жылдан бери балдарын бөлүп чыгарууга мүмкүнчүлүк болбой жаткандыктан мынтип бир үйдө күн кечирүүгө аргасызбыз дейт. Өзү болсо майыптыгына байланыштуу акча таап, чек сатып алууга да чамасы жок. Үзөр карынаны өзүлөрү багыяпты да. Hazır 3 balabız. Özlerinin bala çakasını aran bağıt. Cer satı alığa karajatları yok. Bir jağınan elektrik jarığına, taza su üçün kelip jatkan tölümler var. Bulardın kaysı birinin akça jetkirişinde bilbey başın katar. Мурадылжан Кочкаровтун жубайы 2004 жылы 2 баласына жер тилке сурап, ошол кездеги айыл өкмөт башчы Ибрагим Гафуровго кат жиберген. Бирок аймактын башчысы жер тилке берилбей жатат дегенден мындан 3 жыл мурун акчага болсо да сатып алмай болушкан. Айыл өкмөт жетекчилиги 10 миң долларга чек көрсөтүп, бирок алда 2-3 адамга сатылган болуп чыгыптыр. Bitti adam ki kirasını kiniğe bergen. Hali kiniğenin maksat onun üstünden yana bir yer üçün 2-3 adamga kızıl bitip berilip ketken eken. Biz baldarıbızdın avtonaların satıp yerde satalağız dep bardık ele. Aşçehti ol ele dep bardım. Joğordağı okuyadan göğütpöy yer maselesi boyunca ölkü aşçı Almazbek Atambayevka kaç yerişken. Natıjada prezidentlik aparattan Koçkaraftırga tez arada tilke berilsin degen cevap gelet. Anke menen ayıl hükümetin yer acistere bu uyu bülönün jaşoo şartın görüp çıkıp özlerin satıp aluğa mümkünçülügü bar degen bildirünü prezidentlik aparatka jiberip koyuşkan eken. Bizge onu aytmadı. Kegin o Almaz Atambayevtan keldi yana han. Bizge munu aytışpadı. Kiyin prezidentten gelgen buyrukta toktotup koyuştu. Muna eme, jer boyunca jönötkön kat arızdarıbız kolubuzda turat. Бирок баары бир жер жок. Lekin çek yok. Кочкаровдар бул иштерге мурунку айыл аймактын башчысы Ибрагим Гафуровту күнөөлөп келишет. Алардын айтымында 2004 жылдан бери акчалуу жарандарга чек сатып, акчасы жоктор көңүл сыртында калып келген. Ал эми Ибрагим Гафуров болсо Мурадылжан Кочкаровтун 2 баласынын жер боюнча арыздары кабыл алынгандыгын айтып, жакын арада чек берилерин кошумчалады. Кезек четкен алырга. Алат şu Ачинский массивден жайды алат, эрте жазды берсе керек. Ama nereden şu kemiş aylık kemiş sözüm canı bilirsin kemiş karab görgünde kim belirli tutamaz. Belgele gitsek Narimada Koçkaraftarın yübülösünün sırtkarı 11.500 jaran çekke muhtaş alardın jarımına jakınkı gündürdü. Açı masivinden 2 hektardan aşuğun tilke acıratları malım buldu. Nurjemal Bargıbayeva, Azam Üzrekov, Intımak. Баткенде жаңы административдик имараттар жана туракчай комплекси курулат. Мындай кабарды Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Агалайык шаарды кеңейтүү эскиз иштелип чыгууда. Бул долбоордун алкагында Баткен шаарында бардык заманбап инженердик коммуникация шарттары менен жаңы конуш курулмакчы. Бүгүнкү күндө шаардын түштүк аймагынан 100 гектар жер аныкталып, жаңы административдик жана туракчай комплексин куруу үчүн чет өлкөлүк өнөктөштөр жана донорлор менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Буга чейин айрым маалымат каражаттары Баткен шаарын көчүрүү пландалып жатканын кабарлашкан болчу. Жалал Абад шаарында жайгашкан мыйзамсыз күркөлөр алынды. Кызыл сызыкка кирген дүкөндөрдүн жалпы саны 10дон ашуун бүгүн анын 3-үсү сүрдүрүлдү. Шаарды иретке келтирүү максатында жүргүзүлгөн рейд былтыркы жылы башталып, 23 мыйзамсыз курулуштан 13-ү бузулган. Буга чейин күркөлөрдүн ээлерине мыйзамсыз экендиги тууралуу эскертүүлөр берилген. Ошентсе да нааразычылыктар жаралбай койгон жок. Анткени катарлаш туруу курулуштардын айрымдары алынбаптыр. Жалал Абад бийлиги эмне үчүн баарына бирдей чара колдонгон жок? Кылымжан Азамат кызы иликтеди. Түмөнбай Базаков көчөсүнүн четинде жөө адамдар жүрүүчү тротуар болушу керек. Шаардын башкы планы боюнча жөө жүргүнчүлөр үчүн жол каралган. Бирок учурда ал тротуар бузулуп четине курулуштар түшүп кеткен. Көчөнүн кеңдиги учурда 15 метр алдыда жүргүнчүлөр үчүн атайын жол куруу пландалган. Ошондон улам кызыл сызыктан чыккан курулуштар тазалана баштады. Өнүктүр планына кирип атат тротуарды киргизүү. Убагында тротуар болгон эмес. Мына муну турган жер эки дарактын ортосу. Бул жер мурунку эски тротуар. Азыр быйылкы жылга планга кирип атат, бул жерден жаңы тротуар болот. А тротуардан кийинки зданиянын аралыгына чейинки ал муниципалдык жерлер, бош турган жерлер.
Күркөлөрүн жылдырууга каршылык көрсөткөндөр болду. Анткени алар менен эле катарлаш дүкөн алынбайт. Себеби анын уруксат кагаздары болуп мэрия менен келишим түзүлгөн. Калган 3 курулуш буга чейинки эскертүүнүн негизинде алынып салынды. Бирок ээлери каршылык көрсөтүп документтештирүү аракеттери жүрүп жатканын айтышты. Бар. Бүтүр уруксаттан андан кийин бүтүрөбүз. Бизди азыр силер бизди алдырып туруп, алдырып туруп. Башка бирөө документти сайт ошондон келип коюп коесуңар да силер. Бизде документ баштаганбыз. Муниципалдык жерди мыйзамсыз ээлеп алгандыгы үчүн күркөлөрдү айып короого киргизүү керек. Бирок ээлери өз ыктыяры менен алып кетишти. Эгерде соодагерлердин документи бар болсо, шаар балансындагы жайларда убактылуу соода кылууга болот. Мөмөт ар бир жаранын өзү кайрылыш керек. Биринчи муниципалдык жерди пайдаланадан турган мурун барып бизге арыз менен мэрияга кайрылыш керек. Ушул жерди иштетемин деп. Булар тарабынан арыз кайрылган, документтер бүтүп атат. Бирок документтер бүтө эле келе булар алып келип коюп алышкан. Учурда Жалал Абад шаарынын аймагында мыйзамсыз 10 күркө бар. Ал эми муниципалдык жерди ээлеп тосмолорду орнотуп, уруксатсыз курулуш жасагандардын саны өсүүдө. Маалыматка караганда мындай рейд шаар аймагында дагы улантылат. Кылым жана Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад шаары. Март айынан тарта аскерге жазгы чакыруулар башталат. Ал жаатта азыр даярдыктар жүрүп, жаш уландарды мекенчилдикке үндөө аракеттери көрүлүүдө. Тагыраак айтканда, аскер бөлүктөрүндө ачык эшиктер күнү уюштурулуп жатат. Кезектегиси чек ара кызматынын 20-24 аскер бөлүгүндө уюштурулуп, Ош облусунан 200 мектеп окуучусу жоокер шарттары менен таанышып чыгышты. Бул күнү дагы кандай окуялар орун алды, жаңылыктардын кыскача түрмөгүндө. Бүгүн чек ара кызматынын 20-24 аскери бөлүгүнө ачык эшиктер күнү уюштурулган. Иш-чарага Ош облусунун Араван, Өзгөн райондорунун 10-11 класстардын бүтүрүүчүлөрү чакырылды. Окуучуларга чек арачылар аскердик машыгууларды ар түрдүү кырдаалдарда жоокерлердин даярдыктарын көрсөтүштү. Айрыкча кинологтор иттерди банги заттарын кантип аныктагандыгы өспүрүмдөрдүн кызыгуусун жаратты. Иш-чарага жалпы 200 жакын окуучулар катышып, аскердик бөлүктөрдөгү курал жарактар, ар кандай аскердик техникалар менен таанышты. Жаштарды патриоттукка алып барыш үчүн биринчи муну мектептен башташ керек. Мектептен баштап тиешелүү окууларды көргөзүш керек. Бүгүнкү күндө жана айтып кеттим сиздерге, райондордо, шаардарда чек арачы, жаш чек арачы класстарды ачканбыз. Ошол жерде ушул иш-чараларды биз өткөрүп жатабыз. Бүгүнкү күндө чек ара заставалардын жакын жайгашкан мектептерде чек ара заставалардын орун басарлары жана офицерлери барып агайлардын эжекелердин суранышы боюнча бир канча ушундай патриотизм боюнча иш чараларды өткөрүп жатат. Ош мамлекеттик университетинде илимий ишембилиги өттү. Ага магистранттар, окутуучулар, студенттер тартылган. Ош мунун ректору Канибек Исаков ыйман, адеп, маданият башаты да булагы да адабият деген темада баяндама жасап, студенттердин суроолоруна жооп берди. Баяндама жаштарды ыйманга, маданиятка чакырууга үндөйт. Иш чаранын жүрүшүндө көргөзмө да уюштурулуп, 100 жакын адабий китептер коюлган. Жыйынтыгында активдүү катышкан студенттерге китептер белеки берилди. İş şaralarımız öte köp, birok birinci algaçkını rektoratan rektorus profesör Kanyuk Abdas filoloji iliminin doktoru katarı özü öte жоопкерчилик менен мамиле кылып, ар биримизде моундай кылып атам, моундай кылып атам деп мындай бергенин өзү бул агайыбыздын бардык кичинеби, чоңбу дебей бөлбөстөн бардыгын ушундай жоопкерчилик менен мамиле кылгандыгынын бир үлгүсү болуп жатат да. Чыгарылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Казакстанда үй бүлөлүк зомбулукка кабылып, суицидке баргандардын саны өстү. Буга байланыштуу парламенттеги жыйында уруктук муку алынган аялдардын укугун коргоо маселеси талкууланды. Алдыда ушул жана башка эл аралык жаңылыктардан топтому. Казакстанда статистика боюнча үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылгандардын 90% аялдар, улгайып калган кишилер жана жаш балдар түзөт. Бул боюнча мажилистеги кезектеги жыйында сөз болду. Анда үй бүлөлүк кылмыштуулукка каршы мыйзамдын жакшы иштебей жаткандыгынан улам зордук зомбулуктардын актуалдуулугу басаңдабай жатканы талкууланды. Казакстанда бул күнгө чейин үй бүлөдөгү уруш жаңжалдар өз ара чечип алчуу маселе катары каралып, бийлик тарабынан көп деле көңүл бурулбай келген. Мындай жагдайларда үй бүлөдөгү чыр чатактан улам аялдар зордук зомбулукка кабылып жатышат. Ага катар укук коргоо органдары да бул маселеге маани бербей, үй бүлөдөгү жаңжалга аялдар өздөрү күнөөлүү, күйөөлөрүн өздөрү ошол жолго барууга себеп болушат деген пикирлерин айтып келишет. Бирок бийлик өкүлдөрү аялдар арасындагы зомбулукту токтотуу үчүн чара көрүү зарыл деп баса белгилешет. Алар
Жарыштарда ортокмок алынган кыз келиндерди тийиштүү тараптарга убагында кайрылууга чакырышууда. Деген менен статистика боюнча зомбулукка кабылган аялдардын 70% кеп сөзгө калуудан коркуп, арыз жазуудан баш тартышат. Айрымдары өз өмүрүн кыюуга да барышкан учурлар катталган. За последние 5 лет, акыркы 5 жыл аралыгында 16940 киши суицидке барган. Алардын 13568 эркек кишилер. Бул көрсөткүч акыркы кезде өз өмүрүнө кол салган аялдардын санынан 5 эсеге көп дегенден кабар берүүдө. Покончивших жизнь самоубийством. Убага келип суицидке баргандардын саны жогорку көрсөткүчкө жеткенде бул маселе чоң жыйындарда талкуулана баштады. Маалым болгондой, оор кылмыштуулуктун баары үй-бүлөлүк жыр чатактан келип чыккан. Буга байланыштуу укук коргоо кызматынын адистери атайын мониторинг жүргүзүп көрүшкөн. Анда үй-бүлөдөгү жыр чатактын басымдуу бөлүгү мүлк талашуудан, кызганыштан жана алкоголдук ичимдиктерди көп пайдалангандыктан келип чыкканы белгиленген. Бул арада айрым бийлик өкүлдөрү үй-бүлөдөгү кылмыштуулукту азайтуу жана алдын алуу боюнча мыйзам жакшы иштебей жатат деген пикирлерин да айтып чыгышты. Франциянын полиция кызматы аба мекиндигиндеги учуучу аппараттарга каршы бүркүттөрдү үйрөтүп жатышат. Канаттуулар коомдук жайларда мыйзамсыз учурулган жана айланага коркунуч алып келүү максатына кое берилген аппараттарга чабуул жасап, аларды зыянсыздандырат. Францияда аба мекиндигинде коркунуч жараткан учуучу аппараттарды кармоого бүркүттөр даярдалууда. Курчтурмактуу канаттууларды аскерлер үйрөтүп жатышат. Аскерлердин айтымында бүркүттөрдү дронго четтен кол салууга даярдап, жыйынтыгында аны толугу менен багындырууга үйрөтүшөт. Алар аппараттарды алыстан аңдып, анан чабуулга өтөт. Учурда дрондорду зыянсыздандыруунун такыр жолу калбай калганда бүркүттөр жардамга келет. Мисалы, коомдук жайларда мыйзамсыз киргизилген учуучу аппараттарды атып түшүрүү кооптуу. Ошол маалда канаттуулар жардамга тартылат. Бийликтин айтымында мындай кадамдар 2 жыл мурунку көрүнүштөн кийин кабыл алынды. Анда бир топ тарыхый жайлардын, туристтер көп барчу жерлерде жана бир нече атомдук станциялар жайгашкан жерлерден көптөгөн дрондордун айланып учуп жүргөнү байкалган болчу. Эскерте кетсек, буга чейин коомдук жайлардагы коопсуздукту көзөмөлдөө үчүн канаттууларды жумушка тартуу тартиби Нидерландынын полиция кызматында пайда болгон. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Дагы башка маалыматтарды Ынтымак Чекит KG сайтынан табасыздар. Ынтымак Чекит KG аркылуу өлкөдөгү жана дүйнөдөгү маалыматтар менен кабардар болуп, кызыктуу маалыматтарды окуп турсаңыз болот. Мен сиздер менен коштошом, кайрадан жакшы жаңылыктар менен амандашалы, алдыда аба ырайы. Аба ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today соода маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот. Кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.